Чүй облысына караштуу Кемин шаарынын Орловка айылындагы жергиликтүү ооруканасынын дарыгери 6 сентябрдын түнүндө 12 жаш курактагы бейтап кызды зордуктоого аракет кылган. Бул боюнча айрым массалык маалымат каражаттары жазып чыкты. Окуяны такташ үчүн Чүй облысынын ички иштер башкармалыгына телефон аркылуу байланышканыбызда мындай маалымат бере алды. 6 күнү болгон окуя, 7 күнү таң атпай ошол милиция кызматкери Кемин районунун ички иштер бөлүмүнө арыз менен кайрылган ата энеси. Ошол убакы врач баягы парализовать эте турган бир укол жасап туруп 12 жаштагы кызын кучактап өпкүлөп анан ар кандай жерге кармалап андан кийин бир эки жол кирип 4-жү жолкусун ошол баягы шумун шупуруп баягы ушундай бир аракет жасайм деген нерсеси болгон экен, бирок зордуктаган эмес мындайча айтканда. Секелек кыздын жакындары жазган арыздын негизинде 9 сентябрдын кечинде милиция кызматкерлери тарабынан кылмышка шектүү катары дарыгер кармалып, азыр убактылуу кармоочу жайда отурат. Бүгүнкү күндө суд мед экспертизалар дайындалып, тергөө иштери жүргүзүлүп жатат, дейт ага тескөөчү Нурбек Токтосунов. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 133-бери беренеси менен кылмыш иши козголду. Укулас аракет деген берене болот кылсын. Андан кийин баягы териштирүү иштери жүргүзүп отуруп баягы суббота күнү кечинде неме кылып камакка алышты. Ал эми өспүрүм кыздын туугандары кабарлар кечи сайтына берген маегинде 12 жаштагы кыз окуяны башынан баштап аягына чейин төкпөй чачпай айтып берген. Ал мага алгач келип укол сайды, андан кийин кайра кайра бөлмөмө кирип чыгып жатты. Акыры 4-жү жолу киргенде менин шымым менен кошо ич кийимдериме чейин чечип салды. Анан турду да барып светти өчүрүп келди да жаныма келип жатты, деп өспүрүм айтып берген. Өспүрүм кыздын апасынын айтымында кызы өзүнө келгенде гана ата энесине телефон чалып кабарлаган. Ата энеси бул туурасында оорукананын жетекчисине кайрылганда, ал саламаттыкты сактоо министрлигине билдирүү бөлсүн жана милицияга арыз жаза бериңиз, бирок эч кимге бул жөндө айтпоосун суранган. Биз судмед экспертизага баарын тапшырдык, бирок кандай болуп кетет деп сарсан болуп жатабыз, дешет жабыркаган кыздын жакындары. Ушул эле окуяга окшош дагы бир видео интернетке жарыяланды. Кызды зордуктадыңызбы? Аяктагы билем еще кылды деп атпайбы? Бул видеодо 16 жаштагы бул жаран 13 жаштагы өспүрүм кызды зордуктаган деп шектелүүдө. Үстүнөн кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күндө убактылуу кармоочу жайга киргизилди деп жазылат маалымат булактарында. Жодар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.